Алхамдулиллах, уссалату вассаламу аля расулиллах, амма бад. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу менин мусулман бир туугандарым. Эми мен ошол 2 күн мурда карылар үйүнө зыяратка бардым. Анан ошол жерде күбө болгонум, көпчүлүгү бул ошол кыргыздар экен. Эми ата энеге болгон урмат жөнүндө мен кичине сүйлөгүм келди. Эми бизде шариятыбыз боюнча кимде ким эгерде ата энесине бир жамандык кылган болсо, башка бүт амалдар акыретке калышы мүмкүн, бирок ошол ата энеге ким жамандык кылган болсо, ошонун бир катуу тие турган болсо, бул дүйнөдө көрмөйүнчө аркы дүйнөгө өтпөйт деген сөз бар да бизде. Эми карасаңыздар, азыркы заманда кандай болуп калды? Биз ошол себептен өзүбүзгө кам көрөлү, туугандар, өзүбүз балдарыбызга үлгү бололу, ата энеге кандай мамиле кылууну ошолорго биз үйрөтөлү, ошондо бизге дагы ошондой мамиле болот. Эми ошол бирөөнү мен угуп туруп, ушунчалык кыжалат болдум, ошол нерсени сиздерге да айтайын. Бир келин айтат экен, кызы мектептен келгенден кийин айтат экен: «Мама, апа, сен капа болбогон, мен өзүм үчүн жашашым керек бул жашоодо. Эгерде сен картая турган болсоң, сени карылар үйүнө берип туруп, мен өзүмдүн жашоом менен кетемин», — деп айтат экен. Карасаңыз, демек, бул жерде эмне, кандай бир түшүнүк балдарга сиңип атат азыркы заманда? Анткени аларга ушундай бир түшүнүк берилет экен: сен картайганда атаңды, энеңди карай албайсың, түндө туруп сен карай албайсың, түндө туруп дары дармегин бере албайсың. Ошол себептен сен карылар үйүнө берип койсоң, ал жерде өзүнүн адамдары бар, бүт бар, ошону карайт дагы, өмүр узун болот деген түшүнүктү сиңирип атат экен да. Жок, андай эмес, эч кандай андай эмес. Мындан бир 15-20 жыл мурда дагы ошол жерге биз барганбыз. Мына Абдышүкүр устазыбыз Нарматов дагы билет. Ошол жерде бир кемпирдин ыйлаганына күбө болгонбуз да. «Менде 10 балам бар, — дейт. — Дайыма мен кудайдан сурайт элем, балдарым бай болсун, бий болсун деп сурайт элем, бирок ыйман сурап турмун. Мына бирөөсү да карабастан мени ушул жака алып келип таштады, — дейт. — Жок дегенде көмүлгөндө мусулманча көмүлсөм кана. Мен ушул жерде саргайып отурганча, неберелеримдин богу сийдигин жуусам деле мейли болчу. Ошол жерде кул болсом да, ошо неберелеримди жыттап үйдө отурганым жакшы эле», — деп арман кылганын билемин да. Ал жерде кантип адамдын өмүрү узун болот? Ал жерде кайгырат, ойлонот. А үйдө, мындайча айтканда, орусча айтканда, үйдүн аурасы бир башкача да. Ошол жерде апа, ата, эне деп турса, адамдын көңүлү да бир башкача болот. Анан дагы бир өкүнүчтүү нерсе, ушу жаштарда ушундай бир ой пайда болуптур. Ошолордун сүйлөшкөнүн угуп туруп, жүрөгүң титирейт. Азыркы заманда самый хороший бизнес — открыть дом престарелых деп сүйлөгөн окуучуларга күбө болуп атабыз. Элестетип көрсөңөр, келечекте карылар үйүн ачуу бул эң жакшы бизнес деп туруп, ошону ойлоп атат. Эмнеге? Себеби, анткени алардын мээсине кирип атат азыркы заманда: сен ата энеңди карылар үйүнө таштагын, ошол жерде өмүрү узак болот, ал жерде өзү атайын карай турган адамдар бар, ошолор карайт убакыт сааты менен деп. Ошону билип алып туруп, эми эмне, булар келечекте бизнести эмне, ошол карылар үйүн ачсамбы деп максат коюп атат, туугандар. Ушул нерсени угуп, мен аябай өкүндүм, туугандар. Келиңиздер, келечегибиз үчүн кам көрөлү, өзүбүздүн келечегибизди өзүбүз куралы, өзүбүз балдарыбызга, келечек муунга үлгү бололу, ата энеге кандай мамиле кылуу керек экендигин үйрөтөлү. Буюрса, ошондо өзүбүздү ошондой мамиле күтүп атат, ошол мамилени өзүбүз дагы көрөбүз.